Бүгүнкү биздин маегибиз Султан Ибраимович жөнүндө. Бул киши немен биринчи көрүшүм. Биринчи көрүшүм кайсы жылы эсимде жок. Ошко облисполком болуп дайындалып кетти. Анда барып бойдок иштеп жүрүп, биякта үй бүлөсү калган, аялы, 4пү 5 жашар баласы, азыр ал 70тен ашып кетти го. Автобус түшкөндө тайгаланып кетип, ушу баласын баса жыгылат. Жыгылганда ушу санынан, ортосунан баласынын буту сынып кетиптир. Анан бизге алып келип, бизде жатты. Бизге баягы бутун асып коюп, эми ал убакта ушундай болчу, бир ай асып койчубуз, баягы сөөгү ордуна келгенден кийин бир айдан кийин гипс салчубуз. Ушу баласы эртеси жетип келди, биринчи көрүшүм. Келип, чечинип салып, бир жума ошо баласынын жанында жатты. Анда эски больница эле, алты киши ошонун арасында эле жатты. Ошондо көрдүм, анан мындай өзү инженер киши экен, эми баласы да күнүгө эле момундай разный рисунок чертить этип эле бутту. Ой, Мамбет, могу жер кыйшайып атат, могу жер кыска болуп атат, кийин минтип атат деп эле. Мен түшүндүрөм: «Султан, не беспокойтесь, биз эмисин асып койдук. Ошол сөөк сынган ордуна келсин. Ордуна келгенден кийин жаңы сөз бири бири байланышат, анан бир айдан кийин гипс салабыз. Бир айдан кийин көрөсүз, бул ордуна келет, беспокоить этеңиз». Ошо бир жума жатты бечарабыз, анан ишине кетти. Ушу биринчи көрүшүм. Эми анда ким экенин да көп деле байкачу эмесмин. Анан кийин жүрүп отуруп, кийин ошо кийин обком секретары болду. Ушунда Ошко бир чакырды, через больница чакырды. Обкомдон бир секретарь аял ооруп калды, ошо көрүп берсин деп. Ошко учуп бардым. Барсам, больницага барган ошол Султан Ибраимовичтин заданиясы менен мени чакырган экен. Үчүнчү секретарь, это аял, мына эсимде туруп эле аял экен. Ошол аял анан Султан Ибраимовичке доложить этебиз, ошо кезиксин деп атат деди. Мен тиги аялды көрсөм, мындай острый приступ менен холецистит, өтүндө таш бар экен, ошол менен жатыптыр, 2-3 күн болуптур. Анан мына Султан Ибраимовичке айттым, ал киши сүйлөшүп, ошол киши айтты: «Эми биздин сотрудник эле». Мен айттым: «Муну операция жасаш керек срочно», десем, макул болушту. Анан мен аякта условия жок. Султан Ибраимович: «Мен бул кишини алып кетейин, Фрунзеден жасап туруп, анан кайра өзүң бил», — деди. Анан самолет менен алып келип, бияктан өзүбүздөн операция жасап, 10-15 күндөн кийин чыгып кетти, кайра кетти да. Андан кийин бир таанышканым Ошто биздин мединституттун балдары бактага барчу, жыл сайын бакта терчү. Биздин мединститут Сузак районуна барыптыр. Анан Данияров айтып калды, Данияров ректор эле. Экөөбүз машина менен барып, ошо студенттерди кыдырып жүрсөк, ошол Султан Ибраимович кезигип калды. Обком секретарь экен. Анан сүйлөшүп, рахмат айтып, качан кетесиңер деди, биз эртең кетебиз десек, айтты. Чычкандын алдында кетип барат, тоонун биздин бир конок үйүбүз бар. Ошого барып, эс алып, түнөп кеткиле деп. Макул дедик. Анан түштөн кийин барсак, укмуш боз үй тигиптир, там бар экен, 2-3 ай иштеп атат, койсо же бака шака. Только бизди айткандай. Обком секретарь болбоду Тянь-Шанда. Мына менде мээм айланып калыптыр. Ошол киши ошол жерде райком эле, райком секретарь. Ошол киши болду. Укмуштай коноктоп туруп, анан эртеси кеттик. Кеттик, ушу бир эки үч жолу ушундай кезигип калдым. Анан бияка которулуп келди. Которулуп келип жүрүп отуруп, премьер министр болуп калбадыбы. Премьер министр болуп калды. Эми мындай деле анчейин мамилебиз анчейин боло элек эле. Бир күнү эле звонить этти Сакен Бегматова, зам премьер, помощник, эме, секретарь экинчи эле. Ошол эже звонить этти. «Султан Ибраимович чакырып атат сизди, машина кетти, Мамбет, келе кал», — деди. Анан мен эмне болуп кеттим. Анан чыксам, машина келип калды, сразу бардым. Сакен Бегматов мени ээчтип кирди. Отуруп сүйлөштү. Тек Мамбет, ушул казактар звонить этти. Могу Курдайдын секретарь райкому ооруп, тетип пучкага жатып калыптыр. Ошону көрөбүз деп Жамбыл облусунун бүт чоңдору бир якка түшүп алып келиптир. Обком, облисполком, начальник бүт дейт. Мага звонить этти. Алардын сурашы, тиги больной сурап атыптыр. Мен только Мамакеевке келдим. Ошол киши көрүп берсин деп. Анан кийин алар Ибраимге звонить этиптир. Мага звонить этти. «Азыр барып ошону көрөлү», — деди. «Көрөлү, эми сени сурап аткандан кийин», — деди. Анан Сакен Бегматов, тиги Султан үчөөбүз бардык. Барсак, короодо ушу солидный кишилер туруптур, келген казактар Жамбылдан. Анан бир палатага кирдик, бир чоң залга кирип, ошол жерден тиги больнойду чакырып, узун, арык, ушундай арык жигит экен, жа катып калган. Анан чакырып келип көрдүм, көрүп баарын сүйлөшүп, желудкасынан такыр эчтеке өтпөй калыптыр. Баягы жара болуп жүрүп алып бүтөлүп, анан тиги 12, 12 ичеги менен желудканын ортосу таптакыр бүтөлүптүр да. Курсагы мындай дардыйып чоң. Араң сүйлөйт, жаш эле жигит экен. Анан көрүп, диагноз, анализ баары бар экен, көрүп, анан ушу жигит айтып атпайбы: «Мамбет Мөкеевич, бул Советтер Союзунда кай жерде желудочный курорт болсо, баарына барып бүттүм», — деди. «Москва, Алматы, бүт да хирургдардын баарына жатып бүттүм», — деди. «Анан эми мен только сизге келдим», — дейт. «Только сизге келдим, сиз жасап бериңиз, сиз эмне десеңиз, макулмун», — дейт. Ону мен чочуп кеттим, айттым: «Ой, эми анда мен деле жаш доктурмун, эми казактын хирургдары менден, бизден тың казактар бар, мен билем. Анан мындайда Москванын хирургдары жасашы эле». «Мамбет эке, — деди, — алардын баарын билем, — деди. — Только өзүңүзгө келдим, сиз отказ кылбай, сиз жасап бериң, баары отурат». Мына мен айттым: «Ушул ишенгениңизге рахмат, но я постараюсь», — дедим. Анан мындай сразу эле айттым: «Переводите, бизге которгула», — дедим. Бизге алып кетти, чыктык. Анан баягы келген казактын баарын, могу эски аэропорт анда бар болчу, бул жерде Як-40 ушул жерге токтотуп коюптур. Султан Ибраимович стол ойгон мурун айтып койсо керек, чай даярдап коюптур. Ошол жерге алып келип, бир саат ушулардын баарын коноктоп, самолетке салып жиберди. Кетишти. Сакен Бегматова, Султан Ибраимов үчөөбүз машина менен кетип баратабыз. Эми менин башым момундай болуп атат: кандай мындай авторитетный не болсо, эмне болот? Анын үстүнө өтө запущенный, өтүп кеткен случай экен деп ичимен ар түрлүү ойлонуп келатсам, Султан Ибраимов сурай калды: «Мамбет, бул өтө авторитет». Анын үстүнө ошол райкомдун атасы герой труда экен. Бул өтө авторитетный неме окшойт, бүт казактын чоңдору келишине караганда деп, анан айтты: «Уят болуп калбайбыз», — деди. Мен айттым: «Султан Ибраимович, 100% биз айта албайбыз, 100% баардыгы жайында жакшы болот деп айтыш кыйын, но абдан кеч келген, абдан сложный, катып калган эме экен, но айла жок, сурап аткандан мен не могу отказать, я постараюсь, мен аракет кылып көрөйүн, но эми менин оюмча, жакшы эле болуп кетиш керек, но башкасын да ойлоп баратам», — деди. Айтты: «Өзүң да ошо башың айланып баратканын билип турам, — деди, — ошентсе байкасаң», — деди. Мен «Постараюсь», — дедим, «постараюсь». Эми анан бияка келгенден кийин желудкасын 1-2 күн аябай жуудум, эле бир чакадай чыкпайт, сасып кеткен. 2 күнү жууп, кан сан куюп отуруп, анан экинчи, үчүнчү күнү операция жасадым. Желудкасы баягы биздин желудка ашказанга караганда 10 эсе чоңойгон да, жөн эле момундай эле челек, өзүнчө эле чанач болуп калыптыр. Ошонун баарын алып, анан операция жасадым. Операция түзүк өттү, түзүк өттү, өзүм довольный болуп чыктым. Вообще бизде ушул ушундай сложный операция жасаганда жасаган хирург өзү ыраазы болуп чыкса, ал айыгат. Ошо эч осложнение болгон жок, абдан жакшы болду. Чыктык. Чыккандан кийин мен Султан Ибраимовичке доложить эттим: «Султан, операция бүттүм, пока баардыгы нормальный, мен надеюсь, все будет нормально», — дейбиз. Султан Ибраимович: «Мамбет, рахмат, рахмат. Эмти казактар звонить этип атат, мен аларга звонить этип айтып коеюн, өзүңүз билиңиз», — деди. Казактарга өзү айтып койду окшойт. Ошону менен анан эски больницада анда реанимация жок, мындай наркоз жок. Ошол больнойдун жанында мен мындай тяжелый 5-6 күнү жакшы болгуча, температура түшүп, өзү ооруган жери басылып, өзү басып калгыча, менде үйгө кетүү деген болгон эмес, только ушул жерде. Анан 2 күн өткөндөн кийин бир жака чыктым эле, эртең менен кайра келе десем эле, коридордон өткөндө эле ар дайым ошол жаткан койканы карайбыз, жатабы же койка бошпу деп. Койка бош болсо, бизде жан жок, жан жок, кеткен экен, бош. Сестраны кыйкырдым: «Эмне болду, что случилось? Азыр эле жаткан», — дейт. Жок палата. Ары бери чуйкай, эч жерде жок. Опе, ой, ушундай жүрөгүм түшүп калды. Анан бир ооруган адам айтты: «Эшикке чыгып кетти», — деди. Халат кийип эшикке чыкканын көрдүм, эшикте жок. Ошондо 1-май болуп атат, музыка, элдин баары өтүп аткан парадка. Могу көчөдө толтура эл, музыка турат. Анан бир айтып калды: «Бияка басты». Ошол жака чуркасак, врачтар бүт баарыбыз чуркап жүрөбүз. Ошол элдин арасында шөмүрөйүп тим музыканы карап отурат. Ой, ошол жерден жетелеп келип жаткызып, ачуум менен бир топ сөздөрдү айтып жибердим. Айткандан айттым: «Сен үчүн бүт эл беспокоить этип атат, күн түн ошол жерде мен жүрөм, сени ден соолугуң үчүн эсиңде болсун», — дедим. «Сен Курдайдын райкомусуң, бул жер Курдай эмес». Эми мындайда кээде резкий сөз жардам берет да. «Бул жер Курдай эмес, — дедим. — Эмне кааласаң, бул жерде мен райкоммун, — дедим. — Эгер ушундай тартипсиздик кылсаң, бизге укпасаң, азыр чыгып кетиңиз, азыр чыгарып жиберем, эмне болсо ошо болот», — десем, мунчукпай жатып аягында айтты: «Мамбет аке, кечирип коюңуз, экинчи болбойт», — деди. Эмне болуптур деп. Ошол бойдон тартип укту. Главврач, хирург Курдайдын старший бир жума жүрүштү ушулар. Ушул жерде эле жүрүштү, ошонун состояние син карап. Анан жанакы хирург бала, сестра айтат: «Ой, агай, бизде көп жатты бул киши. Эми ушундай нерв бузулган жаман киши», — дейт. «Бизди мындай жактан чаап, көчкө бир тебиш мун үчүн жана эле бир оюнчук», — дейт. «Баарыбызды сабап чыкты», — дейт. Анан мен айттым: Эми бул деле виноват эмес, мен түшүнгөндөн. Бул состояние ге жеткизген мунун оорусу. Көрбөйсүңөр, катып калыптыр. Көптөн бери бүт барбаган жери калбаптыр. Ооруп жүрүп, дары доктурлар жардам бербегенде, мына менин наблюдением боюнча, любой оору, любой нормальный киши жүрүп жүрөт, нерви бузулат. Ушундай ачуусу келип, нерви болуп, эчтеке токтолбойт. Ошон үчүн бул киши да ошол, көрбөйсүң, арыктап бүткөн, оорусу бүткөн, ошондо нерви бузулуп, ошо силерди чапкан ошондон. А деле көп капа болбош керек десем, эми бул биз эмне, эч капа болгон эми секретарь райком деп, анын эмнесин кайдан билебиз деп. Ошентип отуруп, күн түн дебей карап отуруп, 15 күн жатып чыгып кетти. Чыгып кетти. Ой, Кудай жалгады дедим. Анан бир айдан кийин келди Курдай. Зыңкыйган жигит, уже поправились. Башка таптак, сүйлөгөн турганым баары башка. Анан тиги главврач, хирургдар да келген, алар айтты: «Мамбет аке, сизге рахмат. Ушундай баарын оңдоп бердиңиз, ошо барып ишке чыкканда, эми ал деле эстүү райком жөн киши болбойт да. Акылдуу, жакшы жигит экен. Баарыбызды чогултуп туруп, чай берип, тамак берип, баарыбызга подарок берип, кечирим сурады дейт. Кечирим сурады дейт. Мына биз кечирдик. Азыр иштеп атат, таптакыр башка киши экен» деп. Ошол ата киши Султан Ибраим ушундай укмуштай сонун киши эле. Сонун киши эле. Эми кырсык деген ушул экен. Негедир ушул көлгө барып, эс алганы барып, аялы, баласы болуп, эми көрбөйсүз. Эми анын жөнүндө көп эле сөз болду. Түн ичинде уктап атыңа баш катып өлтүрүп кетпеди. Атканда баш катып өлтүрүп кетти. Эми ал убакта көп эле сөз чыкты. Бул ичтарлык, көрө албастык, мына биринчи секретарь болот деп турду го деген сөздөр чыкты. Бул заказ менен өлтүрдү го дегенде ар кандай ушактар чыкты көп эле. Аягында бир орус жигит кармалып, ошон атылып атылды деп уктук. Ошол бойдон уже успокоились. Жаш кетип калды баягы. Ушундай таланттуу, сонун киши эле. Бул деле баягы бала чагында көрбөгөндү көрүптүр. Айылда тракторист болуптур, сугатчы болуптур. Анан өзү тың жигит экен, институт бүтүп, анан министр водный хозяйство болуп, акырындык менен жылып отуруп, аягында премьер министр болду эле. Сонун киши эле. Эки кызы бар, бир баласы бар. Бир кызы бизде көп жыл зам министр здравоохранения болуп жүрдү. Андан кичүүсү премьер министрге чейин барды, акылдуу кыз. Ошо эки кыз тең ушундай жакшы. Анан жанакы мен бут сынган баласын ушуну көрбөйм, билбейм, бар дейт, билбейм. Ал уже 70ке чыгып калды го. 60. Ошол.